Соя чанактуу өсүмдүктөр тегине кирген. Жогорку түшүмдүү көп жылдык өсүмдүк. Соядан май, ун, сүт, кагаз, боёк сыяктуу 10 ашык продукция иштелип чыгат. Кыргызстанда соя аз убакыттан бери өсүрүлө баштады. Тагырагы 2010 жылдан бери соя өсүрүү буудай, арпа көп жылдык чөпкө салыштырмалуу рентабелдүү болуп саналат. Ал эми жүгөрүгө салыштырмалуу түшүмдөн көз каранды десек болот. Эгерде 1 гектар жерден жүгөрүдөн 10 тонна ала турган болсок, ал эми соядан орточо 4 тонна алсак, анда соя жүгөрүгө караганда рентабелдүү болуп саналат. Ошондой эле пактанын кирешелүүлүгүнө болгон айырма базар баасынан көз каранды деп айтсак болот. Бирок соя жер которуштуруп айдоого, жогорку сапаттагы той талууга артыкчылыктары бар. Учурда түштүк аймакта 200 гектардан ашык аянтка себелип, 600 тоннага чейин түшүм алынууда. Соянын вегетациялык мөөнөтү 120-140 күн. Эрте жетилчү сортторун орточо 90 күндө оруп алууга болот. Учурда Кыргызстанда өсүрүлгөн соядан 2 гана азык алынууда. Протеинге мол өсүмдүктүн курамында кальций, магний, калий сыяктуу көптөгөн элементтер болгондуктан, майын сыгып алып, күн жара калдыктары айыл чарба жандыктары үчүн жем катары эң эле пайдалуу тоют катары берилүүдө. Сабагында малга чөп катары берүүгө болот. Май болсо бул энергиянын источниги. Майдан энергия чыгат. Бая соя күн жарадан же болсо соядан айтып кеттим, бул протеиндин нерсеси, источнигин протеин деген өсүш үчүн, а энергия эми аракет жасаш үчүн. Дыйкандарыбыз ким тоок бакса, жем жасаса, ушул адамдар бизден пастеризациядан этилбеген соянын майын алышат. Сояны өлкөнүн түштүгүндө көбүрөөк айталып жүргөн пакта, жүгөрү, жашылчалар менен которуштуруп айдаганыбыз жакшы. Чанактуу өсүмдүктөр топтомуна кирген соя өзүнөн кийин жер кыртышына азот топтоп, алардын өсүүсүнө жакшы шарт түзөт. Соядан кийин чанактуу өсүмдүктөрдү себүү сунушталбайт. Соя эгүүдө жерди 25 см тереңдикте айдоо жолу менен даярдоо сунушталат. Анткени ото чөптөрдөн арылтып, жердин нымдуулугун сактап калуу маанилүү. Андан кийин жер максималдуу түз жана топурак майда болуусу үчүн компакттар же кадимки майдалоочу шайманга салып, бир сыйра культивациядан өткөрөбүз. Кыргызстанда соянын Эмерадж, Амантай, Данко, Мисула, Нена деген сорттору жеткиликтүү. Жогорку түшүмдүүлүккө жетүү үчүн, үрөндү илдеттерден алдын ала коргоо үчүн дарылап алабыз. Сояны эгүүдөн мурда тазалап, Максим же Раксил Ультра менен себүүгө бир нече күн калганда дарылап алышыбыз керек. Үрөндү себерден мурда аны инокулянт менен дарылоо жакшы. Инокуляция тамырдагы азот топтоочу чанакты пайда кылчу бактериялардын көбөйүүсүнө жагымдуу шарт түзөт. 1 гектар аянтка жетүүчү үрөнгө тактап айтканда 80 кг үчүн 220 грамм инокулянт керектелет. Ал үчүн 1 литр жылымык таза суу керектелет. Үрөн чачкычтын жардамы аркылуу инокулянт менен нымдалат. Дарыланган үрөндөр тез арада мүмкүн болушунча күн нурунда чалдыкпастан эгилүүгө тийиш. Кыргызстандын шартында 1 гектар жерге 80-90 кг соя үрөнү керектелет. Себүүдө жээктөрдүн аралыгы 45-60 см, өсүмдүктүн катар аралыгы 4-5 см болуусу шарт. Соя үрөнү себүүдө 5 см ашпаган тереңдикке келет. Ошондо 1 чарчы метр жерге 45-60 үрөн керек болот. Соя жылуулукту күндү сүйгөн өсүмдүк. Себүүдөгү жердин температурасы 14 градустан кем болбошу керек. Болбосо үшүк алып кетиши мүмкүн. Тагырагы апрелден тарта майга чейин узак мөөнөттө бычы сорттору. Май айынан июнь айына чейин кыска мөөнөттө бычы сорттору эгебиз. Сепкенден 6-9 күн болгондо өнүп чыга баштайт. Ото чөптүн арылтууга соя өнүп чыкканга чейин 1 гектарга стоп гербицидинин 5 литрин 300 литр суу менен чачсак болот. Ошондой эле сабагы бийиктеп кетишекте арасын культиватор менен жүрүп турабыз. Сояны эгүүгө чейин жерди айдоо учурунда гектарына 20-25 тонна чириген кык берсек болот. Андан тышкары гектарына 165 кг амафос, 120 кг калий хлоридин же альтернатива иретинде 200 кг диамофосканы берсек болот. Азот үчүн 100 кг селитра же 75 кг мочевинаны биринчи культивациядан кийин берсек болот. Ошол эле учурда вегетациялык мөөнөтүндө сугарып туруу керек. Сояга маалында суу бербесеңиз, түшүмдүүлүктүн азайышына алып келет. Андыктан сояны агын суу жеткиликтүү талааларга өстүрүңүз. Сояны сезондо 4-5 ирет сугарабыз. Кургакчыл жылдары 7 ирет суу койгонуңуз туура. Алатып эккенден кийин только чабыш керек экен. Трактор, транспорт трактор менен киргизип, культиватор агат салыш керек экен, ушул тез-тез. Анан тез-тез суу коюп туруш керек экен. Өсүп алгычат. Өсүп алгандан кийин буга суну деле аз чыгып калат экен да. Сууну өскөндөн нымды өскөндөн астында нымды кармайт экен өзү.
Мына сунду эле анча кетпей калат экен. Биринчи башына эккен маалдарды суу сөзсүз керек экен, тез-тез кой туруш керек экен, ным кетире койбой. Соянын негизги зыянкечтери болуп шишмурун, плодожорка, беде совкасы, желе кенеси эсептелет. Шишмурун, плодожорка, беде кырк аягына каршы карате, авант инсектицидтерин колдонуңуз. Ал эми желе кенесине каршы энвидор акарицидин чачабыз. Ошондой эле сояда грибок оорулары да кездешет. Эгерде жаанчыл аба ырайы болуп, илдеттердин өрчүп кетүү коркунучу жаралса, курзат же ускор фунгицидин колдонуңуз. Соя бушканда мүнөтүнөн өткөрбөй тез арада оруп алуу керек. Кагырап, өтө бушуп кетсе чабуу учурунда данчалары көбөйүп түшүү коркунучу бар. Соянын сабагы, жалбырагы күрөң тартып куурап түшө баштаганда оробуз. Данчалардын өңү саргыч тартып, катуу боло баштайт. Оруга эгин комбайнын колдонобуз. Оруда дандын нымдуулугу 13-14% ашпашы керек. Мына соя деген ушундай некен өсүмдүк экен. Быйылкы жылы мына биринчи жолу эгишим. Түшүмдүүлүк күрөлдүн сортунан агротехниканы жүргүзүүдөн көз каранды. Орточо түшүмдүүлүк 2,5 тонна 1 гектардан алсак болот. Ал эми алдыңкы фермерлер 3,5-4 тоннага чейин түшүм алышууда. Бул соя өзү бизге айыл чарбасына өтө мындай жакшы мындай өсүмдүктөрдүн бири экен. Бул бизге мындай эки тараптуу мындай пайда келтирип атат. Бир жагы дандан, экинчи жагынан мындай саманын үзө мал коюбузга берип, бергени жакшы экен. Мал кой кадимкидей эле жейт. Соянын мына калорийный эмнеси ушундай мындай жогору экен. Малга жем түрүндө мындай берсек да болот да. Даже мына берип анан көрдүк. Кыргызстанда өндүрүлгөн продукция ар жолу лабораториядан өткөрүлүп турат. Сапаты жагынан 100% дүйнөлүк стандартка жооп берери анык болгон. Аппаратка салынгандан кийин жабылып тест аткарылат. Тесттин негизинде аткарылып атканда соя күнжаранын протеин деңгээли, май деңгээли, нымдуулугу ошол көрсөтмөлөр бизде чыгат. Алынган түшүмдүүлүктү сактоо үчүн курт-кумурскалар гирбегидей бийик бункерлерди сактоо сунушталат. Жыл санап өлкөдө соя талаалары көбөйө баштады. Анткени фермерлер үчүн эң негизгиси туруктуу кардары бар. Азыр биз ден буйрутмалар ачып атат. Өзбекстандан сурап башташты биздин продукттарды, Тажикстан сурап баштады. Бул мен үчүн ойлойм, уже эл аралык талап. И ошол талапка биздин азыктарыбыз жооп берет. Өлкөнүн түштүгүндө сояны Оазис Агро жана аталык компаниялары 25 сомдон дыйкандардан сатып алышууда.